Siful Bahır Cürüşü Hicrattın 8. Cılı Racab ayı Rasul-u Ekrem Abu Ubayda bin Cerrah'tı muhacirler menin ansarlardan turgan 300 kişilik asker bölgünü başçıgılıp, Cuhaynalardın bir urusuna cönöttü. Maksatı İslam düşmanı olgun, bul uruğunu tarbiyalap gerekli savaktı berip koyu olgun. Mucahitlerin arasında Adreti Umar da bar ile. Жолдо абдан каттуу ачкалыктан кыйналышкан атүгүл дарактардын жалбырагын ысытып жей баштаган мужахиддер акыры Сейфул Бахрга деңиз жээгине жетишти. Ачкачылыктан калчылдап турушканда Раззак рызкы берүүчү болгон Аллах Таала толкун аркылуу деңизден килеген балык чыгарып аларга ыроолоду. Ошол жерден кеткенче балыктан жешти. Эч ким менен кездешпеген мужахиддер Мадинага кайтып келишти. Мужахиддер пайгамбарыбызга деңиз жээгинде жеген балыкты айтып берип, ошого байланыштуу бир нерсе кылуулары керекпи деп сурашты. Пайгамбарыбыз ал деген Аллахтын силер үчүн деңизден чыгарган ырыскысы деди да кошумчалады. Ал балыктын этинен болсо бизге да ооз тийгизгиле. Кээбир мужахиддер жолдо азык болот деп алып алган балыктан пайгамбарыбызга беришти. Пайгамбарыбыз да ал балыктан жеди. Меккенин каратылуусу. Хижраттын 8-чи жылы, Рамазан айы, жума, Милладинин 630-чу жылы, февраль. Мекке жер бетиндеги таухид, Аллахтын бирдиги символу. Алгачкы ибадатканы болгон Кааба жайгашкан шаар. Ал Кааба бүткүл аалам үчүн хидаят, туура жол жана өтө куттуу үй. Каабанын куттуулугу жана хидаятка себепчи болуусу Аллахтын таухидинин көзгө көрүнгөн бир далили болуусунан улам келип чыккан. Алгачкы куруучусу, алгачкы инсан жана алгачкы пайгамбар Азрети Адам алейхиссалам аны ушул максатта курган болчу. Убакыттын өтүшү менен бул курулуш урап жок болууга тушукса дагы, пайдубалдары ошол бойдон калган. Абул Анбия, пайгамбарлардын атасы деген лакап менен эскерилген Азрети Ибрахим Аллахтын буйругу менен уулу Азрети Исмаил алейхиссалам экөө ошол пайдубалдын үстүнө жер бетинен көрүнбөй калган Каабаны кайрадан тургузуп, Кааба кайрадан таухид ишениминин символуна айланат. Бирок тилекке каршы жер бетинин эң куттуу жана пазилеттүү үйү дале таухид ишениминен алыс жашаган. Керек болсо бул ишенимди болгон күчтөрү менен жок кылып, аны тутунгандарды тыптыйпыл кылууну көздөгөн Курайш бутпарастарынын карамагында эле курулуш максатына толук тескери ичи буттарга толуп турган таухид ишеними жана ушул ишенимдин өкүлдөрү болгон мусулмандардын элдешкес душмандары. Бутпарастар ушул жайда адам оюна келбеген бузукулуктарды жасашаар эле. Жараткандын каарын келтирип, Азрети Адам алейхиссалам менен Азрети Ибрахимдин арбагын нааразы кылган жана бардык мусулмандардын көңүлдөрүн оортуп, жүрөктөрүн өйткөн мындай көрүнүшкө тезирээк чара көрүлүшү керек болчу. Ошондой эле бул куттуу ибадаткана жана ушул алгачкы ибадат үйү жайгашкан Мекке шаарында бачмырак бутпарастардын карамагынан кайтарылып алынуусу зарыл болчу. Аалам мырзасы Азрети Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушуларды ойлоп, ойлогон максатын ишке ашыруу үчүн бир жол издеп жүрдү. Көп жылдар бою буга шартта мүмкүнчүлүктө болгон эмес. Анткени мусулмандар али аз жана алсыз эле. Мусулмандар ошол учурдагы күчү менен максаттарына жетүүсү өтө кыйын болчу. Анын үстүнө Мадинага да ар убак душмандын кол салуу ыктымалы бар болгон. Бул максаттын ишке ашуусу үчүн ислам кеңири жайылып, мусулмандар сан жагынан көбөйүп, күч жана кубат топтоосу керек эле. Болбосо көздөгөн максат ишке ашпай, далаалат кысыр калмак. Бир ишке киришүүдө ыңгайлуу учур менен шарттарды
туура колдонууну жакшы билген пайгамбарыбыз ошол максатынын ичке ашуусу үчүн Аллах Таала ыңгайлуу шарт түзөр мезгилде сабырдуулук менен күтүп жүрдү. Акыры Хижреттин 8-жылында ислам бүткүл улуулугу жана сүрдүүлүгү менен тегерекке кенен жайылган эле. Бир жактан исламдын эң айгышкан душмандарынын бири Хайбар жана ошол чүлкөмдөгү жөөттөр багындырылса, бир жактан эң чоң жеңиш деп саналган Худайбия келишими түзүлүп, дагы бир жагынан ошол доордун эң чоң империясы Византияга мута согушу аркылуу сес көрсөтүлгөн болчу. Булардын баары ислам жана мусулмандар алдына ат салбас чоң күчкө ээ болушканын айгинелеп турган. Эми Аллах Таала тарабынан керектүү шарттар тартууланып, бул куттуу максаттын чындап ишке ашуу мезгили келди. Бирок ошого карабай дагы бир тоскоолдук ортодо турган. Ал тоскоолдук бутпарастар менен түзүлгөн Худайбия келишими болчу. Бул келишим боюнча мусулмандар менен бутпарастар 10 жыл бою бири-бири менен согушушпайт жана келишим да бузулбашы керек. Убадага бек болууга өзгөчө көңүл бурган Азрети пайгамбарыбыз ушул куттуу максатына карабай келишимди бузуп бутпарастарга бастырып барууну оюна да келтирген эмес. Сырткы себеп. Жүрөктөрүбүздүн түпкүрүнө чейин жетүүгө кудуреттүү көңүлүбүздөн өткөн ар бир арзуу тилекти туюп билип жооп берген Аллах Таала сүйүктүү элчисинин жүрөгүндөгү бул куттуу максатты албетте билген. Негизи ага бул максаттын ишке ашыра тургандыгын 2 жыл мурда кабарлап сүйүнчүлөгөн болчу. Аллах Таала бир себеп жаратты. Худайбия тынчтык келишиминин бир беренесинде Курайш уруусунан башка уруулар каалаган жагына баш калкалоого акылуу эле. Келишимге мөөр басылган кезде ушул акылары колдонуп Куза уруусу Аллахтын элчисинин убада жана ишенимине кирип мусулмандардын катарын толуктаса, Бакир уулдары бутпарастарга баш калкалоону тандоо менен алардын сабынан орун алышкан болчу. Ушул эки уруунун ортосунда көп жылдар бою уланып келе жаткан кастык, душмандык бар эле. Мурдатан пайгамбарыбыздын чоң атасы Абдулмутталип менен келишим түзүп шериктеш болгон Хуза уруусу пайгамбарыбыздын сабына кошулганда Бакир уулдарынын бутпарастарга кошулуулары ошол душмандыктарынан болуусу ыктымал. Меккеге пайгамбарлык нуру түшкөнгө чейин бул эки уруу бири-бири менен тынымсыз согушуп, ушул куттуу нур келгенден баштап кандуу кагылышуулар аз болсо да азайган. Бул абал Худайбия тынчтык келишимине чейин уланган. Бирок келишим мөөнөтүндө бири-биринин тынчын кетирүүлөрү кайра күчөгөн. Эптеп бир шылтоо таап, бөйрөктөн шыйрак чыгарууга дайыма аракет кылып турушкан. Бани Бакир уруусунун хузааларга кол салуусу. Бир күнү Бани Бакир уруусунун бири Аллахтын элчисин бир ыр менен какшыктап, акаарат кылганга батынат. Хуза уруусунан бир жаш жигит бул абалды көрүп өзүн карман албай тигинин башын жара коет. Болуп өткөндү уккан Бакир уулдары муну Хуза уруусуна кол салууга себеп катары эсептешет. Курайш бутпарастарынан колдоо алган Бани Бакир уруусу Ватыр суусунун башында эч нерседен кабарсыз мындай кол салуудан Худайбия келишими боюнча көңүлү ток жашап жаткан Хуза уруусуна күтүүсүздөн кол салышат. Согушка даярдыксыз Хуза уруусун Меккенин тээ ортосуна чейин кууп киришип, харам деп билинген жерде да адам өлтүрүүгө батынышат. Бул кагылышуу Хуза уруусунан 23 кишинин өлүмү менен аяктайт. Бул кагылышууда бутпарастар Бани Бакир уруусуна ат, курал сыяктуу жардам менен чектелбестен, аттуу баштуу кишилеринен бир тобу катышкан эле. Бирок муну пайгамбарыбыздан коркуп жашыруун кылышса да Хуза уруусундагылар аларды таанып калышат. Курайш бутпарастары мындай ишке баруулары менен Худайбия келишимин расмий бузган болушту. Пайгамбарыбыздын билип калуусунан чочулашып
Атгүл қорқушқан еле. Пайғамбарымыздың жағдайдан қабар алуысы. Арадан үш күн өтіп, Хуза урусынан Амр бин Салим 40 кишиминен Мадинаға келіп іштен чоу жайын түшіндірген соң, жардан беру үшін өтінді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл оқиғаға абдан қапаланды. Хуза урусына сөзсіз жардан берерін уәде қылып ұзатты. Құрайш бұтпарастары болса, Бани Бакир урусына жардан берулерімен өздеріне қиыншылық жаратып алышқан еді. Өздері қылған бұл іш өз баштарына мұш боларын кеш түшінішті. Аллах Таала бұл оқияны Меккенің ешіктері мұсылмандарға қайырдан ашылып, ұйық қавада қайырдан таухид байрағы желбір өсінің сыртқы себеп қылды. Мушриктерге қойылған ультиматум. Аллахтың елшісі авалдағы біраз ашығырақ болусын қалады. Ал үшін бұтпарастарға бір қатар қылу мындай деген ультиматум қойды. Же Хуза урусынан өлгендерге құн төлегілі, же Бани Бакир урусы менен түзген келішіміңерден баш тартқыла. Бұлардың бірін атқарбасаңар, Худайбия келішімі бұзылды деп білем жана сілерге соғыш ашуға мәжбүр болорумду білгіле. Құрайш урусының шарттарды қабыл қылбоосу. Гөдөндөрүндө текебердик буттары жайгашкан бутпарастардын атка минерлери алдартыларын бир өлчөбөстөн аягы эмне болорун ойлоп да коюшпай пайгамбарыбыздын эки шартына тең макул болушпады жана согушка даярдык көрүшөрүн билдиришти. Ошентип келишимди бузушканын өз ооздору менен билдиришти. Бирок маселени акылга сала келишкенде ичтеринен чындап корко башташты. Жасаган иштери кандай жыйынтык алып келерин ойлошкон сайын ыймандан бейнасип жүрөктөрүн коркуу сезими биротоло каптады. Хазрети Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын элчисине берген жооптору үчүн өкүнүштү. Авалды оңдосок деген ниетте Абу Суфьянды Мадинага жиберишти. Барыгында келишимди жаңыла, согушпоонун мөөнөтүн дагы узарт деген сөздөр менен узатышты. Абу Суфьян Мадинада. Бутпарастардын чоңдорунун пикирлери боюнча, Абу Суфьян пайгамбарыбыз менен көрүшүп, мурдагы ойлорунан кайтканын билдирип, Худайбия келишимин жаңылап жана убактысын да узартууга ынандырып келмек. Бирок бутпарастардын иш бүткөн соң өкүнгөнү пайда бербейт жана каалаган ою максаттарына жетишпейт. Анткени Аллахтын элчиси Абу Суфьян Мадинага келе электе эле сахабаларга иштин чоо жайын мындай деп айткан эле. Абу Суфьян Худайбия келишимин жаңылап, убактысын узарткан келе жатат. Бирок ал тилегине жетпей, ыза менен артка кайтат. Абу Суфьян жана кызы. Абу Суфьян Мадинага келер менен пайгамбарыбыздын алдына барбай туруп, Асфажу Тахираттан пайгамбарыбыздын жубайларынан кызы Азрети Умму Хабибанын үйүнө түштү. Ата Али ыйман келтирелек жана бутпарастардын башчысы кызы болсо Азрети пайгамбардын пакиза жубайы. Абу Суфьян пайгамбарыбыз отурган жумшак көрпөчөгө отурайын деди эле Азрети Умму Хабиба отургузбады. Абу Суфьян таң калып кызым деди. Түшүнбөдүм. Сен көрпөчөнү менден аяп жатасыңбы? Же мени көрпөчөдөн аяп жатасыңбы? Деп сурады. Азрети Умму Хабиба, бул Аллахтын элчисинин көрпөчөсү. Сен болсо жүрөгүң ширкке толгон кишисиң. Сен сыяктуу бирөөнүн Аллахтын элчисинин көрпөчөсүнө олтуруусуна көңүлүм такыр ыраазы болбоду, деп жооп узатты. Ооба, Аллахка жана элчисине болгон урмат менен сүйүү бардык урматтан жана сүйүүдөн жогору турат. Алардын урматы Атененин өзгөчө бутпарас бир атанын урматына такыр эле алмаштырылгыс. Аларга болгон махабаттан башка махабаттар жана сүйүүлөр үчүн баш тартылбайт. Анткени Аллахка жана элчисине чын ыкластан болгон махабат жана буйруктары менен тыюуларына болгон урмат адамга түбөлүк бакытты утуп берет. Абу Суфьян
Kızının mınday mamilesin görüp, Goday akı, sen menden alıstagandan giyin özgörüp dursun, sağa jamandık tiyiptir, deva çuğulana burk etti. Adreti Ummu Habiba, jok, Allah mağa jamandık demez, İslamdı nasip kıldı, sen bolso, ukbas, görbös, taştan çekilgen butlarga sığınıp jürösün, degen son, mıntık koşumçaladı. Atake, Kuraştın sende ulu kişisi gantöle İslam'dan oğlak bolsun. Abu Sufyan buğa ekesele vaçı ulandı. A, jar uağır, senden uşularda da uğat bilem. Men ata babam sığınıp gelgen jörülgülördü taştap Muhammad'ın dinine giretekemin daye, uşunday bu, dedi da Adreti Ummu Habiba'a aç ulangan boydun üyünün çıkıp gitti. Abu Sufyan'dan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga kayrılısı. Hazreti Ummu Habiba'nın canından açuulu kaytkan Abu Sufyan tuğrele Peygamberimizin canına vardı. Hudaybiye gelişimin canıla cana uvaktılu tınçlık mönötün uzar dedi. Peygamberimiz "Ey Abu Sufyan, sen uşul üçün geldin mi?" dep suradı. Abu Sufyan "Ova, uşul üçün geldim." dedi. Allah'tın elçisi Biz aramızdagı uvadalaşkan gelişimde buzbadık. Jesiler bir nerseni baştap buzdunar bı? Dep suradı. Abu Sufyan bir samga unçukbay kaldı. Emne dep sözün ulantarın bilbey kaldı. Anan özün kolga alıp, Kuday saktasın, anday nerse kılgan jokpuz. Birok biz eş nersege karavay uvadanın jaŋılanışın kalaybız. Debe eş nerse ol bolgon sımal sözün uladı. Rasulullah, Бұл сұнышына қарата ешқандай жауап бермеді. Абу Суфиан қиын авалға түшіп қалғанын сезген еле, мұндан қантып құтылуының оңтойлы жолында таба елек болчу. Адреті Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдан ешбір жауап ала албаған соң, Адреті Абу Бакрға барды. Аға болған іште айтып, қалосын орындату үшін арачы, ортомчы болусын өтінді. Адреті Абу Бакр болмаға тиешелуші емес. Бұл Расулуллах білген жана алғана чече ала турган иш. Мен буга эч качан аралаша албайм, деп жооп берди. Андай болсо, мени коргоого ал жана муну элге билдир деди. Адрет Абу Бакр пайгамбарыбызга берилгендигин дагы бир ирет далилдеп, мындай деп жооп берди. Менин коргоомдогу кишилер Расулуллахтын коргоосундагылар. Абу Суфиан үмүтсүз абалда бул жолу Адрет Умарга кайрылды. Келишимди жаңылоого аракет кыл, эки калкты элдештир деди. Капырларга каршы каары жана ачуусу менен билинген Адрет Умар ачууланып, "Демек, силер келишимди буздуңар, ошондойбу? Эгерде анын артында бир нерсе калган болсо, Аллах аны тезинен жок кылсын. Мен бул маселе боюнча Расулуллахка барып такыр өтүн албайм. Аллахка ант болсун. Мен кичинекей кумурскадан башка эч нерсе таба албасам да, Ошол кумурсканы пайдаланып болсо да силер менен согушам деди. Абу Суфяндын Адрети Усман менен Адрети Алиге кайрылуусу. Абу Суфян өзүнө Кудай акы, мен бүгүнкүдөй кыйын, бүгүнкүдөй оор күн көрбөдүм деп мыңкылдап Адрети Умардын жанынан кеткен соң дароо Адрети Усманга барды. Ага, эй Усман, Мага бул коомдогу туугандардын эң жакыны сенсиң, сураныч ушул келишимди жаңылап жана мөөнөтүн узарт, анткени кожойнун сени эч качан четке какпайт деди. Адрет Усман, менин коргоомдогу кишилер Расулуллахтын коргоосундагылар деп бул маселеде ага эч кандай жардам бере албай тургандыгын түшүндүрдү. Өтүнүчтөрүнүн жыйынтыксыз болгондугунан улам Абу Суфяндын ичи өрттөнүп жатты. Акыркы мүмкүнчүлүгүн колдонуп көрүү үчүн Адрети Алиге барды да менин эң жакын тууганымсың. Ошол туугандыгыбыздын урматына Расулуллахка барып келишимдин кайрадан жаңылануусун жана мөөнөтүнүн узартылуусу үчүн колдочу болуп бер деди. Адрети Алинин жообу дагы башка сахабалардыкынан айырмасы болбоду. Аллах сага жакшылыгын берсин, Абу Суфян, чын айтам, Расулуллах бир нерсеге чечим чыгарса, Аны сөзсүз аткарат. Бул анын иши. Мен бул боюнча эч кандай өкүм чыгарып бере албайм деди.
Ошондо Абу Суфиан жалынган түрменен «Анда, эй Али, мага бул маселеде кеңеш бер», деди. Хазрет Али: «Кудай акы, мен бул жагдайда сен үчүн пайдасы тие турган нерсе билбейм. Бирок сен Кинана уулдарынын улуусусуң. Бардагы эки элди элдештирүү үчүн коргооңо алганыңды жарыяла, андан кийин мекениңе кайт», деди. Абу Суфиан: «Ооба, сен туура айтасың, мен муну аткарышым керек», деген бойдон Адрети Алиден чыгып Набави мечитине барды. Абу Суфиандын жан дүйнөсү чарчаңкы жана жүдөмүш эле, өз мойнуна алган маселени аягына чыгара албай кала тургандай сыяктанды. Набави мечитинде турган абалда: «Эй адамдар, мен эки тарапты элдештирүүнү мойнума алдым, кабарыңар болсун», дегенден кийин корккондой түрү менен кошумчалап: «Мухаммад менин булуу адама кайдыгер карабайт деп ойлойм», деди. Андан кийин абдыраган экан жойдо пайгамбарыбыздын жанына барып: «О Мухаммад, камкордук кылам деген убадамды четке какпайсың деген ойдомун», деди. Пайгамбарыбыз да: «Эй Абу Суфиан, бул сөздү мен эмес, сен айтып жатасың», деди. Абу Суфиан жагдайды түшүндү. Жолугушуудан эч кандай майнап чыгара албай мүңкүрүп, үмүтсүз абалда төсүнө араң минип Меккеге кайтты. Абу Суфиан Меккеде. Абу Суфиан Меккеге барганда курайштар: «Эмнелерди кылдың, түшүндүрчү гана», дешти. Абу Суфиан элчилигин ойдогудай аткара албагандыгы үчүн уялган жана кыйналган түрү менен болуп өткөндөрдүн баарын түшүндүрдү. Эми Курайш бутпарастары мурдагыдан да көбүрөөк корко баштады. Меккени каратууга даярдык. Пайгамбарыбыз эми чындап жүрүш жасоо үчүн чечим чыгарды. Бирок бул чечимин тактап айтканда, Курайш бутпарастарына каршы жүрүш жасоо оюн болушунча сыр бойдон сактады. Бул этияттык үчүн көрүлгөн чара болчу. Бул укманы колдонуунун максаты душмандын даярдануусуна жол бербөө жана мунун натыйжасында ашыкча кан төгүлбөстөн моюн сунууга мажбур кылуу болчу. Анткени ал эң оолу адамдарды жок кылууга эмес, аларга бакыт алып келе турган хакты жана акыйкатты жеткирүүгө милдеттендирилген. Моюн сунууга мажбур кылынса, көпчүлүгү исламга жакындашы ыктымал. Бул жол менен ыйман нематына жетиштери дагы мүмкүн. Андай болсо, душманды биротоло жок кылуунун ордуна аны жеңүү пайгамбарыбыздын улуу максатына ылайыктуураак. Ушул себептен улам Меккеге жүрүшүм болушунча сыр сактады. Кала берсе, Азрети Айша энебизге да болгону «жолго чыгууга даярдык көр», деп гана айтты. Пайгамбарыбыз бул жүрүшүн өзгөчө сыр сактоого муктаждык сезип жатты. Анткени ыйык Мекке шаарына кан төкпөстөн кирип, жер жүзүндөгү эң ардактуу, куттуу үй Каабаны эч кимди өлтүрбөстөн бутпарастардан тазалашы керек эле. Бул ниетин төмөнкү дубасы ачык билдирет: «Аллахым, мен ал жерге капыстан кирип барганга чейин курайштардын тыңчыларын укпас, көрбөс абалга келтир. Мени күтүлбөгөн жерден көрүп угузсун». Жада калса, Азрети Абу Катаданы аскерлери менен бирге Курайш бутпарастарына эмес Нажид тарабына өткөн сыяктантып, Изам өрөөнү тарапка жиберди. Муну менен бутпарастар алардын Меккеге эмес Нажидке келүүсүн угатта эч кандай даярдык көрүшмөк эмес. Расулуллах баарына чара көргөндөн кийин аскерлеринин бир бөлүгүнө Меккеге жүрүшкө чыгуу үчүн даярдык көрүүсүн буйрук кылды. Мадинанын айланасында ошол учурга чейин исламды кабыл кылган бир топ уруулар бар эле. Пайгамбарыбыз аларга да: «Аллахка жана акырет күнүнө ишенгендер Рамазан айынын башында Мадинада даяр турушсун» деген кабар жиберди. Аллахтын элчисинин бул кабарын уккан уруулар Рамазан кирери менен Мадинага келе башташты.